Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр алыскы Кара Кулжа районуна кетип баратам. Мына ошол Кара Кулжа районунун борбордук аймагында жашап, турмуш кечирип аткан Бурмакан деген энебизди куттуктаганы кетип баратам. Москвадан кыздар, балдары, бирок мени менен түз байланышка чыккан Айжамал кызы, Нуржамал, Мыктыбек деген балдары жана башка ушул алыс жерде жүргөн балдары «Менин энем» программасына менин дагы апам татыктуу деп ниет кылышып, буйрутма берди эле. Мен ошону аткарганы кетип баратам, аманаттарын жеткизгени кетип баратам. Андыктан дагы бир эненин сүйүнүчүнө сиздер менен чогуу ортоктош болобуз. Лайк басып, каналга катталыңыздар, урматтуу «Менин энем» программасынын сүйүктүү катталуучулары. Ассалому алейкум, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү! Биз азыр Бурмакан энебиздин үйүнө келдик. Биздин астыбыздан, атыңыз ким эле сиздин? Майрам. Майрам деген эң улуу кызы тосуп алды. Азыр саналуу мүнөттөрдө биз ушул Бурмакан энебиздин туулган күнүнүн урматына арналган иш чарабызды баштайбыз. Кана, баштай бериңиз. Энебиз билбейт. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Кара Кулжа районунун Кара Кулжа айылы, ушу Биримдик деген көчөсүндө жайгашкан, жашаган Бурмакан энебизди бүгүнкү туулган күнү менен куттуктаганы старт алдык. Кана, баштай бериңиз. Энебиз канча баласы бар, канча кызы бар? Энебиздин беш кызы, эки уулу бар. Эки уулу бар. Баатыр эне экен да энебиз, а? Баатыр эне. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Бурмакан энебизди сыртка чыгаралы же ичине киргизелиби? Сыртка чыгаралыбыз. Кандайсыздар, жакшысыздарбы, тынчсыздарбы? Бурмакан деген энебиз ким? Бурмакан сизби? Апасы бул. Ден соолуктарыңыз жакшыбы, Бурмакан эне? Кудайга шүгүр. Москвада Айжамал дедиңизби? Айжамал. Айжамал деген кызыңыз бар, э? Ушул «Менин энем» программасына атайын буйрутма берип, менин дагы энем бүгүн туулган күнү эле, ушундай 8-мартынын оропарасын менен куттуктап туруп, ушул программага кошуп коюу ниетим бар эле деп билдирди эле. Мына ошол ниети кызыңыздын ушул азыркы учурда ишке ашып отурат. Дагы кандай кыздарыңыз бар эле бул жакта, небере, чебере деген ошол? Аймирок турат, чакыр. Москвадагы куттуктагандарды айтам. Нуржамал. Нуржамал, дагы? Бектурсун. Бектурсун. Төртөө. Мынакей, ошолордун атынан, Мыктыбек, ошолор, ошол балдарыңыздын дагы атынан ушул «Менин энем» программасы «Бейишим апам» деген гүлдү эки неберем. кабыл алып коюңуз. Рахмат. «Бейишим апам» деген гүлдү, мындан кийин жоолугу бар, андан кийин жакшынакай болгон тортуңуз бар. Эне, ушундай программа келет деп күттүңүз беле, күтпөдүңүз беле? Күтпөдүңүз беле? Өзүңүз жөнүңүздө бир аз айтып бериңиз, анан калганын кепти ушул үйдөн улайлы, э? Мейли. Кана, эми ушул өзүңүз, ушул канча балаңыз бар, канча небереңиз бар дегендей, канча жашка чыктыңыз? Өзүм 60 жаштан ашып атам. Июнда 61ге барам. Жети балам бар. Баатыр эне экенсиз, а, мынакей. Беш кызым бар, эки уулум бар. 22 неберем бар. Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Кудайдын кулагы сүйүнсүн, өмүрлөрү узун болсун. Чал мына киши. Кана, келиңиз, келиңиз, аба, байбичеңиздин жанына. Келип туруңуз. Жоолугун сала бериңиз. Азыр биз менен ушул Айжамал кызы Россияда, балдары күтүп турат эле, смартфонуна чалып коесуздарбы? Кимде номер болсо, биз түз эфирде Мен телефон менен чыгып койгула. Бурмакан энебиз менен байланыштырып коелу дагы. Андан кийин баштайлы. Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы? Ооба. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Бүгүн байбичеңиздин туулган күнү экен, э? Ооба. Ошонун урматына келип калдык. Ушул «Менин энем» деген программа жалаң ата энелерди куттуктайт дегендей. Рахмат, рахмат. Кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшы, отурасыздарбы кыйналбай? Түзүк, жакшы. Жазга чыгып алдыңыздар. Жакшы. Жакшы. Эми ушул учурдан пайдаланып, ушу байбичеңизди куттуктап коюңуз эми, мына ушул арай көз чарай, мынакей элдер көрсүн. Карылыктагы бактылуулук кандай болот экенин. Ооба. Эми байбичем туулган күнү. Бүгүн 8-март, майрам күнү экен. Ушу туулган күнү менен, майрам менен куттуктайм. Кызынын туулган күнү, небересинин туулган күнү. Ооба, эжемиздин туулган күнү экен, э, мынакей. Кимсем гүлдү мындайраак кармап, баягы мындай туруңуздар, үчөөңүздөр катар түшкүдөй болуңуздар. Байбичеңиздин жанына туруп алыңыз, ооба. Мына Бурмакан энебиздин жанына туруп алыңыз. Куттуктоо сөзүңүздү улай бериңиз. Кыздарым мынакей келди, видеоңор мына. Видеолор келди, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей. Айжамал айымга, мага смартфонуңузду берип турсаңыз. Мынакей, ассалому алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Неме кыла бер, мен видео кылып атам. А, сиз видео кылып атасыздарбы? Азыр бир аздан кийин байланышат. А мен ойлоптум, Россиядагы Айжамал кызы менен түз байланышта байланышып аткан окшойт деп. Кандайсыздар, жакшысыздарбы, ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Биз азыр ушул, мен ушул тагыраагы ушул ата эненин, сиз урматтаган, сиз сыйлаган, ушул бейиштин образында болгон ата энеңиздин маңдайында турам. Мына, сагынычтуу салам катты жолдой бериңиздер мынакей. Алдыңа. Курмакан эне, Россиядагы кызыңыз. Рахмат, балам, ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Силер бизди сыйласаңар, силерди Алла Таалам сыйласын. Силер да бала чакаңардай сый көргүлө, урмат көргүлө. Иштеген ишиңер ийгиликтүү болсун, балам, бактылуу болгула. Рахмат чоң баарына, салам менен. Куттуктай бериңиздер, куттуктай бериңиздер. Сизге дагы рахмат, байрамыңыз менен. Дайым биздин маңдайыбызда бар болуңуз, өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Дайым күлүп жайнап, жаркырап жүрө бериңиз. Айтканыңар чай келсин, балам. ичиңиз, чебере көрүңүз, дайым аман эсен жүрө бериңиз, ойноп күлүп. Апа, 8-март майрамыңыз менен. Ушу 8-мартта дайыма жаркылдап, гүлдөй болуп ачылып жүрө бериң. Небереңиздин чайын ичиң, небереңиздин чайын ичиң. Ушу дайыма небереңиздин алдында, биздин алдыбызда балкылдап, жайнап жүрө бериң. Рахмат. Эки строчка ыр айтып берем. Жакындаштын эшигин ачтыңыз. Бул Сүрдөбөй айтып. Ушу 8-мартта ушу сизге эмне каалайм? Ден соолук, узун өмүр. Толкундап атат. Сүрдөп атат, сүрдөп атат, толкунданып атат, ыйлагысы келип турат. Ыйлайын деп калды. Кубанычтын көз жашы. Сен коштоп кое бер, балам, бириң бириң коштоп кое бер. Ошо эми дүйнөдө тынччылык болсун, заманыбыз аман эсен ушу кыргыздардын маңдайына ойноп күлүп, дайым эсен жүрөлү, бар бололу, бирге бололу. Берки эки бала жокпу? Алар иште. Майли, олорго да салам айт. Рахмат саламына. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Бурбакан энебиз Россиядагы балдар, кыздары менен сүйлөшүп атат. Балдарын жоктоп атат, алар жумушта, эми сыртта жүргөндө турмуш тиричилик деп, эне ар бири өзүнүн жумуш менен жүргөндүр, бирок ушул учурдан пайдаланып салам жолдоп кое бериңиз, ушул батаңызды берип кое бериңиз сыртта жүргөн кыздарыңызга. Пайгамбарым батасын берсин, бай дөөлөтүн берсин, эмне тилесең тилегиңерди берсин. Өмүрүңөр узун болсун, өрүшүңөр жайык болсун. Уулдун урматын көргүлө, кыздын кызматын көргүлө. Уулуңар убан болсун, кызыңар жубан болсун. Табылганар тай болсун, тапкан тутканыңар берекелүү болсун, башыңар эсен болсун, тынч болгула, балам. Айтканыңыз келсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Бурмакан энебиз дагы бир жашып алды, бул кубанычтын, курсанчылыктын көз жашы. Мынакей, ар бирибиздин ата энебиз ушундай бак кубат, ден соолук болсун. А анда, урматтуу Москвадагы балдар, кыздары, эгерде маегиңиздер кусалык, салам каттар жыйынтыкталса, анда биз үйдүн ичине кирип, калган программанын бөлүгүн уланталы, Азыр сиздердин уруксатыңыздар менен. Көпчүлүккө киргенче биз немебизди айтып калдык. Макул, сөзсүз түрдө. Мынакей, калган бул жака кармап турсаңыздар смартфонду. Мынакей, жанында турган шаша буша, жанатан бери сагынычтуу сөзүн айта албай турган баласынын сөзүн угалы, көңүл буралы. Биз эми биздин кааларыбыз, мен алтындай апам, сизге кааларым алтындай жаштык, тарадай тактыкты, арчадай жаштыкты, ушул ойлогон эмне деген ойлогон оюңузга жетиңиз, тилеген максатыңызга жетиңиз. Ар дайым эч качан оорубаң, биз маңдайда эсен болуңуз. Мындай майрамдын дагы 10 чакты, 20 чакты, 30 чакты ар дайым майрамда ойноп күлүп, пешенеңизге бар болуңуз. Бакубат жашап, э? Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сиз канчанчы баласы болосуз? Мен балдардан чоңмун. Балдардан чоң, ушул күнгө чейин айтпаган сөзүңүздү, ушу жүрөктө сактап, бирок айта албай жүргөн сөзүңүз болсо, мына ел журт алдына, эл көзүнө бир мактанып коюңчу, сиздин апаңыз сиз үчүн кандай адам? Бул апа деген, эне деген, бул эненин таманы бейиштин таманында дейт. Бул эне деген бул бүткүл дүйнөнү таразалга кармап турган, энелер бар үчүн аалам тынч дегендей. Бул эненин ар дайым мээнетин парктап, ата эненин кадырын билген, бул жакшы нерсе деп эсептейм. Ошон үчүн ар дайым энелердин жүзү жарык, энелердин куттуктоо сөз айтып, ар дайым ушу энелердин кадырлап, пактап, майрамын пактап жүргөнгө жакшы нерсе жеткирген. Амин, айтканыңыз келсин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей ушул улуу баласынын сөзүнөн сиздер сабак алыңыздар. Себеп дегенде, программанын максаты ушундай: ата менен баланын, эне менен баланын, келиндин, кайнатанын, кайнененин ортосундагы мамиле мына ушундай болуш керек деген өңүттө ушул программа өзүнүн ишин жүргүзүп атат. Сиздерге да чоң рахмат. Эмесе, калган программанын бөлүгүн ичинде болайлы, ичинде болайлы. Кана, ичкери кире бериңиздер. Азыр улуу кызы дагы ушул үйдүн ичинде сүйлөп берсе. Кана, кириңиз, атаңызды, апаңызды жетелеп үйгө алып кириңиз. Урматтуу көрүүчүлөр, ооба, бул кызды дагы айтты, 8-март. Андан кийин анын кызы дагы бар экен, ал дагы 8-март. Кире бериңиздер, мен сиздерди тартып турам, аркаңыздардан басып турам. Ана, кире бериңиз, сиз дагы кире бериңиз. Урматтуу көрүүчүлөр, ушу Кара Кулжа районунан орун алган Бурмакан энебиздин куттуу ордосуна келдик. Мынакей, жакшынакай сөзүн адегенде программанын биринчи бөлүгүндө сүйлөтүп алдык. Эми калган бөлүгүн үйдүн ичинен улайбыз. Аман эсен отурасыздарбы? Бүгүн ушул Бурмакан деген энебиздин туулган күнү экен, э? Ушул Бурмакан энебиздин туулган күнүнө «Менин энем» деген программа келди. Москвадан Айжамал, Нуржамал, Мыктыбек дедиңизби? Ушундай балдары. Атайын ушул программага заказ беришип, бүгүн менин апамдын туулган күнү деп ниет кылышкан эле, азыркы мүнөттөрдө ушул ниеттери ишке ашып отурат. Эми кеп кезегин улуу кызына берели эле. Жана бери бизди тосуп, апамдын туулган күнү, 8-март менин майрамым, менин туулган күнүм, кызымдын туулган күнү деп жанатан бери толкунданып аткан ушул апаңыздын жанынан өтүп алсаңыз, куттуктаганча бир жакшынакай сөздөрүңүздү ыролой бериңиз, э? Урматтуу көрүүчүлөр, биз Бурмакан эненин куттуу үйүндөбүз. Мынакей, улуу кызына сөз берели. Айта бериңиз, эже, бүгүн кандай күн болуп атат сиз үчүн? Мен үчүн бүгүн өтө кубанычтуу күн. Бүгүн Алтынай апам майрамын куттуктап отурабыз. Өтө сыймыктанып, өтө кубанычтуу күн. Мен апам алтындай катын, эл жүрөктүү биздин апабыз. Өтө алтын катын. Биз атабыз, апабыз менен өтө сыймыктанабыз. Бар болуңуздар. Түбөлүккө көп жашаңыздар. Рахмат. Абай кубанычта болуп сүрдөп атам. Толкунданып, сөз менен жеткире албай атасызбы? Жакшы сөздөрдүн баарын. Жеткире албай. Апа, майрамыңыз менен, рахмат. Көп жашаңыздар. Сынып калдыбы? Бурмакан энебиздин туулган күнүң кут болсун. Жүрөгү жарылып турат. Кубанычка бөлөнгөн. Мынакей, Бурмакан эне. Бурмакан эне, мына ушул балдарды эрезеге жеткирип, чоңойтуп дегендей, баарын жайлуу кылганга чейин кандай турмушту баштан кечирдиңиз? Кайсы жактын кызы болосуз дегендей, ушундай бир кептен баштай бериңиз, эне. Кудай кааласа, мен Ажике айылынан чоңойгонмун. Ылайтала айылына турмушка чыкканмын. 7 балалы болдум. 5 кыз, 2 уулум бар. 22 неберели болдум, Кудай кааласа. Райкомдун убагында райком партияда уборца болуп иштедим 22 жыл. Онон кийин соцпунктта иштедим. Ырысбай Абдыкадыров мектепте иштедим. Эшмамбетов мектепте кызмат кылып жүрдүм. Ошо балдарды ошолор мээнет менен, пешене акы менен багып. Таза маңдай тер акы менен бактым деңиз, э? Музыкальный мектептин директору буяк. Мында чакырып алдым. Бүгүнкү туулган күнүңүздү ыр менен коштой тургандарды жаныңызга алып келип алыпсыз да. Мен иштегеним, сен билесиң, иштеген жөнүндө дагы неме берип койдум. Ооба, туура айтасыз эне. Мынакей, Көңүлүңүзгө калбасын. абышкаңыздын аты жөнү, сиздин атыңыз ким эле? Өмүрзак. Өмүрзак. Менин атым да Өмүрзак аба. Мынакей, карасаңыз, мына төп келгенин. Өмүрзак аба, эми ушул аккуудай болгон, ушул розадай болгон Бурмакан энебизди кантип таап алдыңыз эле? Мына ушудан баштаңчы. Бул эме, Анаркан экөөбүздүн турмуш курганыбызга дагы 42 жыл болду. 41, 42 жыл болуп калды. Мына, жарым кыл кымбат тете, бирге түтүн булатканыңыздарга, э? 80-жылы декабрда баш Мына, кошконбуз. Беш кыз, эки уулду болдук, 20 неберелүү болдук. Кудайга шүгүр, ушу ойноп күлүп жакшынакай заманда жашап жүрөбүз. Жакшы турмуш, жакшы жашоо, жакшы бала чакалар баары чоңоюп, иштегендери баары Москвада иштеп жүрөт, кыздар иштеп жүрөт. Биз болсо ушул жерде, чал кемпир ушул жерде кичине майда неберелерди карап, ушул жерде оокат кылып отурабыз. Турмуш эми дурус, жакшы, кыйынчылык жок эле, жакшы. Эми биздин байбичемдин ден соолугу чың болсун, баарыбыздын, эл журттун ден соолугу чың болсун, заманыбыз тынч болсун, эч кандай андай мындай тополоң эме болбосун. Биринчи заман тынч болсун, ден соолук болсун. Ден соолук болсо, баары боло берет. Эми ушул күндө, ушу туулган күнүм, майрам, чоң кызымдын да туулган күнү экен бүгүн, майрам күнү экен. Ушу баарыбыз чогулуп ушул жерде отурабыз. Жакшы, рахмат сиздерге да, рахмат ушу келип Эмнектен? сурап, ушундай телевидениеден келип сурап өткөнүңүздөргө рахмат. Мыйзам көрүнбөй калат экен деп. Байбичеңизди Мына, ушул байбичеңизди куттуктап, эми бир бетинен сүйүп коюңуз. Эми мынакей, кандай карылыктагы өзү сүйүү бир үч жолу келет дейт да. Эми бул эми элдик сөз: жаш кезде, ортоңку жашаган мезгилде, андан кийин ушу карылыктагы сүйүү, э? Ооба, майли. Майли, дейт. Мынакей. Коюп коеюн. Алма. Мынакей, бияк бетиңизди калып калды. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, ооба, бактылуу болуңуздар. Мынакей, баардыгы. 60ка чыкканда горка деп турайлык дачы. Эми горка деген мезгил өтүп кеткен да. Эми азыр, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Бурмакан энебиз менен Өмүрзак абабыздын бактылуу турмушунан алынган репортажды көрүп атасыздар, программаны көрүп атасыздар. Мынакей, сиздер дагы ата энеңиздер болсо, мына ушундай кубанычка бөлөнгөн күндү күн сайын тартуулаганга не жетсин деген тилекти билдиребиз, э. Азыр эми сиздердин уруксатыңыздар менен ушул сиздерди куттуктап келген ушул жакын адамдарыңыздарга сөз берели, э. Мынакей, баштай берели. Ким баштап берет? Эмне, мындай бошоттур, жылдыргын эле. Кана, ушул Бурмакан энебиз тууралуу айтып берсеңиз, эне. Биз эмне дейбиз эми? Биз 92-жылы ушул жерден жер алып, келип үй салып, анан кийин ушул Анаркан эже, биз Анаркан эже дейбиз, кошуна отуруп калдык. Ошол жылдардан бери аябай жакшы, ынтымактуу кошуналардан болуп, акыры ошол кошуначылыгыбыз жакшы мамилеге өтүп отуруп, баласын, чоң баласын бизге өкүл бала кылып берген. Анан кийин көп жылдардан бери бул эжени тааныйбыз. Ошо татыктуу эне, татыктуу жар, татыктуу тайэне, татыктуу чоң эне болуп, ошо жети уул, жети кызды тарбиялап, ошолордун баардыгын жайгаштырып, Тала түздө да иштеп жүргөн балдар, кыздары бар. Ошолордун ысык, эми биздин эми тилегибиз, ошо Өмүрзак экөө ушул балдар, кыздардын ысык чайын ичип, ушу төрдүн көркү болуп, дөөлөттүү каарылыктын доорун сүрүшүн каалайбыз. Канча жылдан бери ушул кошуна отурсак да, бири бирибиздин көңүлүбүздү ооруткан жокпуз. Жакшы маанайда учурашып, бири бирибизге жылуу маанайда дайыма ушундай мамиледе болуп келатабыз. Эми ушу аялдардын эл аралык 8-март экен, бүткүл дүйнөлүк, ошол эле бүткүл дүйнөлүк аялдардын эле катарында ушу Анаркан эжеге биздин дагы каалоо тилегибиз чың ден соолук, узун өмүр, мындан биягында да ушу жакшы татыктуу жашоону жашап, ушу балдар, кыздарына, андан кийинки неберелерине жакшы тарбияны берип, ушулар менен жакшы күндөрдүн күбөсү болуп жүрө беришине биз тилектешпиз. Өмүрзак ака да ден соолук, ушу экөө тең карысын, ушу кандай жакшы нерселер болсо, экөө бирдей көрүшсүн, ушу балдар, кыздардын жакшы күндөрүн, баардыгы, ушу үй бүлөсүнө тынччылык. Ошондой эле ушу заманыбыз тынч болсун, элибиз тынч болсун, эл ичинде ушу баардык жалпы эле кыргыз эли тынч болуп жүрө берсин. Жалпы ушу Кыргызстандагы аял заттардын баардыгын ушу эл аралык аялдардын 8-март күнү менен куттуктап кетем. Баардыгына кут болсун ушундай күндөр. Рахмат, рахмат, эжебиз, рахмат, рахмат, аябай сонун. Эми мугалим деген мугалим да, туурабы, сөздүн чебери болот мынакей. Андан кийинки куттуктоо ээси ушул энебизди көрсөтүп атат. Бүгүнкү Анаркан дейт экенсиздер, бурмакан энебизди. Ошо Анаркан энебиздин, бурмакан энебиздин туулган күнүнө сиздин жакшынакай сөзүңүз. Досум ушунча балдарды тууруп, чоңойтуп, ушул жолдошу экөө ушунча жыл жашашыптыр. Бул деген эң жакшы нерсе, бактылуу күндөр. Досум, сенин бүгүн биринчи жол, биринчи сага 8-март майрамың кут болсун, досум. Дайыма ушундай майрамда майрамдык маанайларың жакшы болсун. Ушул балдарды узур урматтап, сыйлап, ушунча кылып акыл кылып өстүрүп чоңойткондугуң үчүн ушул кызыңан кызмат көр, уулуңан урмат көргүн, досум. Дайыма төрдүн көркү болгун, ушулардын жакшылык күндөрүндө күбө болгун. Небере чеберелериңдин тойлорунда жетеленип, тойлордо ошо алпылдаган бай, алпылдаган байбиче бол, алпылдаган абышка болуп, экөөң ушулардын балдарынын тойлорунда дайыма пешенелерине бар болгун. Сенин пешенеңе ушу балдарың бар болсун. Мен сага эмнени каалаймын? Ушул экөөңөргө узун өмүр каалайм, чексиз бакыт каалаймын. Ушул үйүңөрдүн көркү болуп, бактылуу экөөңөргө карылык каалаймын. Ошону менен катарында мен ушул отургандардын баардыгына, ошо досторум, ушул отурган келинчектин, ушу аялдар, дүйнө жүзүндөгү аялдардын майрамы менен куттуктаймын. Баардык аялдар, майрамыңыздар кут болсун. Баардыгыңыздар ушу бала чакаңыздардын менен балдарыңыздын урмат сыйында бактылуу карылыктардын үстүндө ойноп күлүп жүрө берелик. Ошол менен бирге, Майрамкан, мен сага айтып кетем: кызым, туулган күнүң кут болсун, өмүрүң узун болсун, ыкыбалың улук болсун, келечегиң кең болсун. Сен ушул ата энеңдин пешенесине бар бол, сенин пешенеңе ушу сени төрөтүп өскүргөн балдарың пешенеңе бар болсун. Кудайым ушундай жакшылыктар, күндөр сага дайыма ата кылып, бактылуу эне болгун. Дүйнөдөгү ушундай аялдардын арасында сен дагы жүзүң жарык, күлүп, жакшына ойноп күлгөн кыздардан болуп жүргүн. Аймүрөк, сени дагы айтам, кызым, ушу сенин дагы туулган күнүң кут болсун, өмүрүң узун болсун, сенин дагы келечегиң кең болуп, ушул заман силердин заманыңар, ушул заманга жараша, кызым, жакшы бактылуу кыздардан болгун. Келечегиңде чоң окуу жайларга окугун, кызым. Ушул апаңардын, атаңардын сыйын, урматын, ушулардын кылган мээнеттерин сыйлап, ушулардын мээнеттерин кайтара турган эң Кыргызстандын алдыңкы кыздарынан болгун. Жакшы окууларда окуп, элдердин жүзүндө дайыма сенин атың аталып жүрө турган кыздардан болгун, кызым. Мынакей, сөздүн баары ушу энебизде экен да, сөздүн баары. Башкаларга калдыбы дейсиз? Ушу сизде калбай калды окшойт. Тамаша. Мынакей, ушул кызыл гүлдөй кызарып, дайыма ушул кызгалдактай кызарып, ойноп күлүп жүрө. Бир тууган досу өзүнүн Эми мына Майрамкан, кызым, мына 43кө чыгыпсың, күйгүзгүлө ушуну, үйлөп берсин, өткүлө, экөөң үйлөгүлө. Неме күйгүзгүн? Ооба, бул жерде дагы эки туулган күн ээсин 43 жашың менен, сенин 15 жашың менен, мынакей. Бурмакан энебиздин кызы Майрам эже. Майрам эже 43 жашта, мынакей, торту менен турат. Андан кийинки кызы 15 жашта, 8-мартта. Бизден сага подарка, кызым, ушул эми. Туулган күн ээлери. Өткүлө, экөөң үйлөп. Мына ушул дос энеси, досу. Аяш энелердин атынан. Аяш энелердин атынан, баардыгынын атынан ушул белекти азыр тапшыруу аз эми башталганы турат. Ага чейин, күкүрттү күйгүзгөнгө чейин, ооба, сүйлөп тура. Бул жактардан эжекелерибизден маек алып туралы. Ушу айта бериңиз эми жүрөктөн жарылган сөздөрдү. Көп да. Айта бериңиз. Мен не дейт, ушул жогоруда кошулган сөздөрдүн баарына кошулам. Анаркан, өмүрүң узун болсун. Өмүрдү узун бергенден көрө ден соолугуң чың болсун. Өмүрзак экөөңөр бактылуу карлыктын доорун сүргүлө. Балдарыңдын ысык суугуна күйүп, ачуу таттуусун татып, ушул жашка келдиңер. Калган жашта баардыгы сүйүнүч менен, кубаныч менен өтсүн деп. Чакырмай. Ушу биз, достор, таң атпай келип калдык. Кой, ушу досум немеси болуп атыптыр, майрам экен деп. Бул биздин майрамды күтсө, биз мунун майрамын куттуктап коюп келдик. Ошо баарыңарга жакшылык, ден соолук, бактылуулук каалайм. Тынч болгула. Чоң рахмат сиздерге. Мына мындай неме кылып коеюн. Мынакей, ал арада торттогу шамдар жагылып калды. Салтанаттуу түрдө. Майрам эже менен көркүн ачып коелу. Кана? Бир, эки, үч. Майрамыңар менен, туулган күнүңөр менен, кыздарым. Мынакей, жакшы ниет жарым ырыс деп коет. Мынакей, жакшынакай тилектерге курчалган тортту, шириндикти кабыл алып коюңуздар. Мына, Аяш эне, Аяш апалардын атынан, Бурмакан энебиздин досунун дагы атынан, мынакей, жакшынакай сүйлөгөн мына ушу үч дос, мына. Биз ушу илгертен дос болуп катташып ушу. Эми кийинки ортодон орун алган энебизге сөз берели. Найла акан, туулган күнүң кут болсун, ден соолукта бол, өмүрүң узун болсун, Кудай берген жашты жаша. Өмүрзак ака, ден соолугуңуз болсун, уулдун урматын, кыздын сыйын экөөңүздөр тең көрүңүздөр. Дасторконуңуздар дайым жакшылыкка жайылсын. Майрамкан, туулган күнүң кут болсун, өзүң менен өзүң бол. Ошо эртеңки 8-мартыбыз, майрамыбыз кут болсун. Бар бололу, бир бололу, жакшы күндөрдө жолугушуп жүрө берейик. Амин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Эми сүйлөөчүлөрдөн жаштарга кезек берели, мына ушул кыздарына. Кана, эми сиз өзүңүздүн жоолугун билегине салып күтүп турган эжекебизге сөз берели. Келиңиз, сиз сүйлөй бериңиз, энебизге жакшынакай болгон тилектериңизди айта бериңиз. Сиз кимиси болосуз? Эң кичинекей эрке кызыңыз. Эрке кызым. Айта бериңиз. Үч балалуу болуп калды. Бүгүнкү 8-март майрамыңыз менен куттуктайм. Ден соолугуңуз чың болсун, өмүрүңүз узун болсун. Төрдүн көркү болуп, атам экөөңүздөр бай байбиче болуп, жыргап күлүп жүрө бериңиздер. Рахмат, рахмат, рахмат. Ар бир куттуктоого кол чаап, кичине шаңдырап отуралы. Мынакей, эң кичүү кызы, башкаларга бербеген витаминдердин баарын ушул кызга берип баккан кызы, мынакей, өзүнүн жакшынакай каалоо тилектерин билдирди. Мынакей, сиз. Жокмун, ушул кызды окутуп койдум, училищени бүттү, детсадта иштейт. Кана, сиз кимиси болосуз? Мен үчүнчү кыздардын эмеси болом катарда. Ушу алтындай апам ушу бар болсун, ушу бизди ушунча даражага жеткирип, бактылуу кылып, уулду үйлөп, кыздарды үйлөп, жакшы эмеге жетишти. Ушу ден соолуктары болсун, ушу атам экөөнүн оорубасын, дайыма кайсыл жерде жүрсө дагы ушу жүздөрүнөн күлкү кетпесин, ушу уулдарды урматтап, кыздарын кызматтап, неберелердин чайын ичсин, ушу жакшылыктар болсун. Канакей, куттуктап кое бериңиз. Кана, тогуз балалуу болду. Мынакей, берекелүү эненин берекелүү кыздары. Туулган күнүңүз менен, эне, мына ушунун баардыгы сизге. Мына, 8-март деп айтылып аткан Майрам эженин туулган күнү сиздин туулган күнүңүз. Биринчи кезекте, Майрам эже, туулган күнүңүз күнү биринчи энебизди куттуктайсыз да, туурабы? Бүгүнкү сиздин, ооба да, мынакей, сиз да эне болуп калдыңыз деген энелик касиетти аябай жогору баалайсыз. Дагы кимдер калды бул жерде сүйлөй турган? Мынакей, туулган күнү 15 жашка чыккан небереси бир сөз сүйлөп койсун. Кана. Мен бүгүнкү өзүмдүн апамдын, Майраш апамдын туулган күнү менен куттуктайм. Негизи мени бала кезимден өстүргөн Анаркан апам болот. Мен ошондуктан апамды, тайнемди жакшы көрөм. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу «Мен эне» программасынын такай көрүүчүлөрү, мына, Бурмакан энебиздин мээримге толтура кылып багып койгон небересинин сөзү, мынакей, кубанычтын жашы менен бирге коштолду. Эми ушул дагы каалоо тилектериңиз болсо, айта бериңиз. Ушу энеңизди кантип баалайсыз дегендей. Апама мен главный чын ден соолук каалайм, ар дайым ден соолукта болсун, биздин пешенебизде дайым бар болсун, күлүп жайнап жүрө берсин, келиндеринин колунан ысык чай ичип, неберелеринин жытына балкып, жакшы өмүрдү жашап жүрө берсин. Өзүмдүн апамдын дагы туулган күнү менен куттуктайм. Главный ден соолук болсун, жашоодо дайым күлүп жайнап, элдердин катарында жүрө берсин. Мынакей, журналист боло турган кызыңыз бар экен да. Мынакей, сонун тизмектелген сөздөрдү энебизге жана сизге жаадырды да, мынакей, арай көзү чарай. Эми, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей, бүгүнкү күндүн урматына келген коноктор өздөрүнүн белектерин тапшырып жатат. Музыкалык окуу жайынын директору деген эжебиз бир куплет ырдабаса болбойт да. Бурмакан эне. Бурмакан эне, ушул Москвадагы балдар, кыздарыңыз жана ушул жерде турган дагы кыздарыңыз суранды эле, менин энемдин бир куплет жакшынакай ыры бар депчи. Мына ушул ырды өзүңүздүн куттуу үйүңүздө бир жаңыртып койсоңуз, себеп дегенде алыста жүргөн балдарыңыз угуп жүрсүн, кусалыгын жазып жүрсүн. Кана, эми бир куплет ырдап коюңуз. Эми бул биздин программанын салты. Биз отуруп ырдабайт да, ыр билбейм деп эч ырдабайт. Эми кыздар, балдар үчүн арнаган бир куплет ырын. Эми арнап дагы билген ырымды ырдап кое берейин. Айта бериңиз. Күн чыкса чыгыш тараптан, кыз келин ишке бараткан. Саймадай болгон жер бетиң ай, алтын козо алынган. Ош, байлыкка толгон мекеним, байкабай жүргөн экенмин. Атыңды угуп алыстан, деңиздей толкуп кетемин. Мынакей, кол чабуулар, кол чабуулар! Мынакей, укмуштай болгон ырын Бурмакан энебиз жалпы уул кыздарына, жакындарына арнады. Бактылуу болуңуздар, көп жашаңыздар. Кудай буюрса, ушундай балдарыңыз, кыздарыңыз, неберелериңиз, жакшы адамдар сизди чулгап турганда, сиздин жашыңыз, кудай буюрса, 100гө жетерине биз 100% кепилдик беребиз деген ниеттебиз да, ниетте турабыз. Урматтуу бүгүнкү программанын көрүүчүлөрү, Бурмакан энебиз менен Өмүрзак абабыздын куттуу үйүндө жакшынакай болуп жыйынтыкталып отурат. Азыр биз болсо кийинки бөлүктү алыс жакында турган баардык жакын туугандарына арналган Өмүрзак абабыздын батасы менен Бурмакан энебиздин батасы менен жакшынакай кылып жыйынтыктап алалы. Өмүрзак аба, эми бир жакшынакай бир батаңызды бериңиз, эми ушул баардык эли журтка арналсын. Майли, майли, жакшы болот. Болуптур. Эми, урматтуу меймандар, жакшы келипсиздер. Бул телевидениядан келген кишилер дагы, рахмат буга дагы, бул жигитке дагы. Эми бизге эмне дейм, бизге эми Алла Таала чын ден соолук берсин, ишибизди оңдосун. Талда жүргөн бала чакалардын, бул жерде эл журттун баарынын иши оң болсун, заманыбыз тынч болсун, тынчтык болсун, кыскасы, ден соолук болсун эл журтка. Баарыбызды Аллах Таала ишибизди оңдосун. Амин. Амин, айтканыңыз келсин. Урматтуу Бурмакан эне. Апаң сүйлөт деди. Кимдер бул жакта, неберелери барбы? Урматтуу көрүүчүлөр, анда биз Берип аткан кыздын кызы. Атайын биздин программага буйртма берген мынакай Айжамал дедиңизби? Айжамал эжебиздин жакшынакай балдар, кыздарына, энесине болгон куттуктоосун тартуулап коелу деп чечтик. Мынакей, айта бериңиз, кана. Анарка апа, майрамыңыз менен! Ушинтип Маша апче, Аймура апче, көп жашаңыз, биздин пешенебизде бар болуңуздар, ушинтип дасторкондо жүрө бериңиздер, ысык чайыбызды ичип жүрө бериңиздер. Кезектеп сүйлөй бериңиздер. Ой, жакшы. Байрамыңыздар менен. Сүйлөй, жаш балдар, сүйлөй. Байрамыңыздар менен куттуктайм. Рахмат. Кана, сүйлө. Тайне, бүгүнкү майрамыңыз менен, узак жашаң. Розадай болуп өчпөң. Мынакей, азамат, розадай болуп өчпөңүз дейт мынакей. Кана? Куттуктайм деп кой. Майли, болот, сиздики эсеп болот мынакей. Кана, сиз Тайне, бүгүнкү майрамыңыз менен куттуктайм. Ар дайым розадай болуп ачылып чачылып жүрө бериңиз. Розадай болуп ачылып чачылып жүрө бериңиз дейт мынакей. Жакшынакай кабыл, тилектер кабыл болсун, э. Кана, ырдай аласың, манас айта аласыңбы? Байрамыңыз менен, Тайне. Кимди жакшы көрөсүң? Ошону көтөрүп койсоңуз, бул жака кошуп коелу, мына жакшынакай кылып мынакей. Эстелик болот, кийин ушундай мотурайган балдар. Байрамыңыз менен деп коет. Кимди жакшы көрөсүң? Кана, келиңиз, бияка тура бер. Кана, куттуктоо. Ырыңы, ырдап кой. Ыры бар экен да ушул ырдын, эме кыздын. Канакей, ырыңызды ырдап коюңуз. Куттуктап кой. Макул. Анда тура бериңиз, жөн эле мен кадрга алып коем, ырдатпайм, мындай тура бериңиз, мындай. Бул урматтуу менин программасынын көрүүчүлөрү, Бурмакан энебиз менен Өмүрзак абабыздын байлыктары, сүйүнүчтөрү, жашоосуна жашоо, өмүрүнө өмүр кошо турган адамдар, неберелер, чеберелер деп коелу, мындайча айтканда. Мына ушул балдардын күлкүсү Бурмакан энебиз менен Өмүрзак абабыздын үйүндө жаңырып, жашына жаш кошот, мынакей ушундай жакшынакай тилектерди айтып коелу. Кайсы кичинекей кыз? Кана? Ай, энекем, энекем, ары бакта кеңешем, каалаган узун өмүр алсын энем, берекем. Ой, рахмат, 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 рахмат. Кана, ырың даяр болдубу? Ырдай айтып кое бер. Баштап койсоң. Кана? Билгениң ырдай бер. Билгениң ырың ырдай бер, билген ырың ырдай бер. Кана? Ак калпакты алтын башка теңген, акман гүлү Ала Тоонун сериси, ак калпакка чөгөрүлгөн элеси, ак калпакты алтынга да алмашпа, бул кыргыздын эң бир белеги. Ой, рахмат, рахмат. Мына калпак күнүнө карата сонун өзүнүн ырын билдирди. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Өмүрзак адаш, бул чоң өз билген сөзүңдү сүйлөп кой. Ооба, бул эң чоң уулуңуз сыртта дагы жакшынакай болуп өзүнүн сөздөрүн арнады эле. Мен ошого карата мейли, эми ата энебиз үчүн сөз түгөнбөйт, сөздү айтып бүтпөйт дейт. Мынакей ушул күндүн урматына арнаган калган каткан жакшынакай жүрөктөн чыккан сөздөрүңүз болсо, дагы бир коштоп коюңуз. Мен эми алтындай болгон энелериме, алтындай болгон абжелериме айым туулган күнүнө карата алтындай болгон бир жакшы иштеген чачыратып, бир жакшы ырдар кылып. Өтө сонун болот, өтө сонун болот. Мына, урматтуу көрүүчү, эң улуу баласы өзүнүн жүрөгүндөгү ырын ата энесине тартуулаган турат. Мен жөнөдүм узак сапарга, айлар өтөт арадан, айлар өтөт, күндөр өтөт арадан. Мен турамын күжүрмөндү кызматта, энелердин, аталардын көз элеси турат го менин алдымда. Мен турамын күжүрмөндү кызматта, энелердин, аталардын көз элеси турат го ар дайым менин алдымда. Мен турамын күжүрмөндү кызматта, кол салууларго башталды го бир заматта. Душманыма ок чыгардым мен ошол заматта, душманымды ок чыгардым мен ошол бир багынтырдым го ошол заматта. О эне, көз алдымда ар дайым го элесимде энеке, сен дегенде учуп турчу тулпарың мен болоюн, сен дегенде чуркап турчу кулунуң мен болоюн. О энеке, көккө десең көтөрөргө төлкөгүң мен болоюн, кайда десең учуп турчу тулпарың мен болоюн, көккө десең көтөрөргө төлкөгүң мен болоюн, айга десең учарга да ар дайым мен болоюн. Ой, рахмат, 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 аябай сонун. Сиз аскердик кызматта кызмат өтөгөнсүзбү? Ошондо чек ара кызматында эмес белеңиз? Чек арада. Ошол чек арада турганда ушул ата менен апасын сагынган аскер кызматынын аябай сонун, армандуу, сагынычтуу ыр экен. Бул ыр сиздердин үй бүлөлүк архивде дагы өтө сонун белек болду. Ошону менен бирге бул улуу балаңыздардын ыры башкалар үчүн дагы өтө сонун сабак болду. Ыры дагы сабак болду, өзү дагы сабак болду. Бар болуңуз, кайтар дүйнө дейт. Сиздин балдарыңыздан да ушундай жакшынакай сюрприздер, жакшынакай Берешендик, ынтымактык, берекелер сөзсүз кайтат деген ниеттебиз. Чоң рахмат. Эми, урматтуу, бүгүнкү Бурмакан энебиз менен Өмүрзак абабыздын туулган күнү урматына чогулган жалпы туугандар, достор, аяштар деп, мына досторуңуздар да келиптир. Ушуларга, анан жалпы ушул сыртта жүргөн, ушул жерде жүргөн балдар, кыздарыңыздарга арнаган бир жакшынакай батаңыздарды берип койсоңуздар, биз программаны жыйынтыктайлы. Кана, Өмүрзак аба? Кандай дейсиң, бала? Пайгамбар батасын берсин, бай дөөлатын берсин, эмне тилесең тилектерин берсин, өмүрлөрү узун болсун, өрүштөрү жайык болсун, телегейи тегиз болсун, уулдун урматын көрсүн, кыздын кызматын көрсүн, уулу улан болсун, кызы жубан болсун, табылгалары тай болсун, конолгору кой болсун, бактылуу үй бүлөлөрдөн болсун баары. Мынакей, рахмат, рахмат, кол чаап коебуз. Мынакей, жакшынакай батадан кийин, мына, Бурмакан эне, көп жашаңыз, ден соолукта болуңуз, ар дайым күлүп жүрүңүз, ар дайым ушул абышкаңыз менен мына жарым кылымга тете жашадык деп, мындай элге мактанып, барктанып отурабыз. Мына ушундай жашооңуздардын ширин ширин бөлүгү мындан кийин улана берсин. Эне, кудайым буюрса, 80, 90, 100 жашыңыздарга келели, эч качан маанайыңыздар чөкпөсүн. Өмүрзак аба, сизге да ден соолук каалайбыз менин атым, менин энем программасынын атынан. Жакшы туруңуздар, бар болуңуздар ар дайым. Чоң рахмат сиздерге. Мынакей, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү, мен жогоруда сиздерге Өмүрзак аба менен Бурмакан деген энебиздин сүйүнүчүн тартып өттүм. Ата энелер бар болсун. Эгерде сиздердин да ушундай ата энеңиздер бар болсо, эртең кеч болуп калат, бүгүндөн ойлонуңуздар. Ал үчүн каналдагы телефон номерларга кат жазыңыздар, күн түн кызматтамын. Алдыдагы номерлар жазылып турат, байланышыңыздар, чалыңыздар. Жана ошондой эле каналга катталыңыздар. Ата энебизди көзү тирүүсүндө сыйлап, урматтап калалы. Урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү, сиздерге чоң рахмат, бар болуңуздар. Ата энелер аман болушсун.